Ассалому алейкум, Facebook колдонуучулар! Ассалому алейкум, багбандар жааматы! Саламатсыздарбы? Кутмандуу күнүңүздөр менен! Мына бүгүн биз Кум Айдан айылындабыз, экинчи отделенияда. Мына лентанын жанында, мына Кызыл Кыя цемент заводунун лентасынын жанында мынандай бир туугандарыбыз шиповник отургузушкан экен, ошонун түшүмүн алып атышат. Эми башка бир мындай эмелерге караганда, мына отургузган дарактарга караганда бул шиповниктин пайдасы аябай эле жогору болот экен. Мына жерде канча сотик? 30 сотикте отургузулган шиповниктен бир жылына ушулар 1 тонна шиповник алышат экен. А шиповниктин баасы азыр эмне болуп атат? Эң арзан болсо, курутулганы 80 сом болуп атат да. Мына көрүңүздөр, 30 сотик жерден 80 000 сом киреше алып атышат. Мен дайыма айтып жүргөн ушул тоодо бизде мына кандай кайрак жерлерибиз бар. Эгерде биз ошол жерлерге ушул шиповникти кеңири таратып туруп, жайылтып, ушуну терип, ушуну заводдорго тапшырып, прямой контракттарды түзүп, ошол фармацевтика заводдору менен ушуларды иштетсек болот. Эми мына дыйкандарга кырманына береке болсун дейбиз дагы, эфирди токтотобуз. Ассалому алейкум ва рахматуллохи ва баракатух.